Саламатсыздарбы, мекендештер! Менин атым Мирбек. Одноклассник сайтында, Одноклассниктеги страницамдан көбү билип жүрсө керек. Жакын арада эле Маштаковага барып, Маштаковада кандай жаңылыктар бар экен жана ошол границага баратканда кандай кыйынчылыктарды көргөн, кыйынчылыктар бар жана кандай мүмкүнчүлүктөр бар боюнча видео кылган болчумун. Азыр болсо кечээ жакында эле Озинки деген контрольно пропускной пунктка барып келдик. Ошол Озинки боюнча кичине видео баяндама бере турган ниетим бар, анткени мен ишенем, ушул видео аркылуу биздин көп мекендештер өзүнө пайдалуу маалыматтарды ала алса, менин кичинекей салымым деп эсептейм. Дагы ошол себептен ошол Озинкиге барып келген маалыматтар жөнүндө айтып бере турган ниетим бар. Озинки шаарына жетиш үчүн 1100 километр жүргөнгө туура келди, где то бул 13-14 саат жол жүрдүк. Ошол 13-14 сааттын ичинде Рязаньдан баштап, Рязань, Пенза жана Саратов областтарында үч төрт жолу гаишниктер тосту. Рязаньдын алдындагы гаишниктер болсо биздин машинени көрүп алып эле, то есть биздин машина бул болсо Honda Step Wagon, кыргыз номериндеги ошол машинени көрүп алып эле баары токтотконго аракет кылышат экен. Эмне үчүн дегенде, анткени алар ушундай машиналер границага каттаарын билишип, документтерди текшергенге аракет кылышат экен. Документти текшерген эми бул жерден юрист катары айтсам, федеральный закон о полиции деген бар. Ал закон боюнча, ал мыйзам боюнча ар бир полиция кызматкери административдик же кылмыш иштери болуу же болбосо ошол шектүү болгон адамдарды жана транспорттук машинелерди же болбосо транспорттук унааларды токтотконго укугу бар. Ошол закон о полиции негизинде бизди машинени токтотуп текшеришти. Кудайга шүгүр, биздин кетип бараткан пассажирлардын баарынын документтери баары сооптуу болчу. Ошол себептен эч кандай биз происшествие жок эле акырын барып келдик. Озинкиге кетип баратканда, Озинки шаарына бир 200 километр калганча жолдун аябай жаман экен, аябай жаман жол экен. Ошол себептен менин байкашым боюнча Дергач жана ошондой эле жана башка ошол сыяктуу 150-200 километр, ошол границага 200 километр, 150 километр калган аралыктарда ар кандай гостиницалар бар экен, ар кандай ошол унаа токтотуучу же болбосо айдоочулардын эс алуучу жерлери бар экен. Ошол жерлерге биздин Москвадан Казакстанга айдоочуларыбыз барып туруп, ошол жерден эс алышат экен. Ошондой эле жерден, ошол жерден ары границага каттоочу жергиликтүү таксисттер бар экен, местный таксисттер деп коем. Ошол местный таксисттер болсо ар кандай сумманы, ошол расстояниясына карата 1500дөн баштап 500 рубльга чейин болгон ар кандай баада турган таксисттер бар экен. Алар болсо ошол границага алып барып, өткөрүп, кайра келишет экен. Бирок бул мен барган маалда мен болсо ошол таксисттерге которбой эле ошол границанын өзүнө чейин барып келе турган ниет кылдым, анткени кандай болуп өтөт экен жана кандай кыйынчылыктар болот экен, ошону билгим келди. Ошол кыйынчылыктар жөнүндө айта турган ниетим бар. Эң негизги биринчи кыйынчылыктар бул болсо ДПСниктер экен. ДПСниктер кыргызстандык номерлерди жана башка границага кетип бараткан машинелерди токтотконго аракет кылышат экен, документтерин текшергенге. Демек, границага барардын астында документтериңерди бир сыйра текшерип алышыңыз керек. Мөөнөттөр өтпөгөнгө, өтпөй калган маалдарда чыкканга аракет кылышыңыздар керек экен. Андан кийинки кыйынчылык бул болсо ошол Озинки контрольно пропускной пунктка жакын калганда, вот 2 километр чамасында пеший патруль же болбосо пункт контроля, временный пункт контроля коюп коюптур пограничниктердин. Бул временный пункт контролунун негизинде келе жаткан машинелерди токтотуп, документтерин текшеришет экен. Эгер ал документтери туура эмес болсо, ошол Озинки шаарындагы иммиграционный отделине жөнөтүшөт экен. Ал жерден болсо постановление жаздыртып, 2000 рубль кассага төлөтүп туруп, анан кайра границага жөнөткөнгө гана мүмкүнчүлүктөрдү берет экен. Ошол себептен ошол жана ошол эле приграничный райондогу пункт боюнча биздин водительдерден дагы көп суроолор келди, ал ошол мыйзам чегине жарайбы же жарабайбы депчи. Эми мындай караганда, приграничная зона деп коет, Россиянын чек араларынын негизинде 2 километр чамасында, бул болсо территория с регламентированным посещением деп коет. Ал жерлерде эркин басып жүрүү же болбосо айыл чарба иштерин же болбосо балык кармоо, мергенчилик иштерин атайын уруксатсыз ал жерлерде жүрүүгө мүмкүн эмес. Ошол себептен ошол приграничный зонаны текшерүү маалында же болбосо жөнгө салуу маалында пункт пропуска, временный пункт пропуска коюптур. Ал временный пункт пропусканын негизинде өзү палатканы коюп, ошол палатканын жанында ДПСниктер менен документтерди текшеришет экен. Бул болсо эми мындай караганда мыйзамдуулукка жатат, анткени бул болсо, анткени ал жер территория с регламентированным посещением деп коет. Ошол жерден өткөндөн кийин кийинки контрольно пропускной пункт бул болсо ошол өзүнүн границасында турган пограничниктердин турган посту. Пограничник турган постунда пограничниктер өзүлөрү мындай жакшы мамиле кылган сотрудниктер экен. Акырын документтерди текшерип, миграционный карталарды алышып, өзүлөрүнүн базасына киргизип, жөн эле кое берип коюшту. Андан кийинки Казакстан территориясындагы пограничниктердин эч кандай проблема болгон жок. Эгерде документтерди баары сопсо болсо, границадан же болбосо жолдон эч кандай проблема болбойт экен. Мен өз өзүм ишенип келдим, өзүм көзүм менен көрүп келдим. Ошол себептен эгер мүмкүнчүлүк болсо, документтериңерди таза алып жүрсөңүздөр, өзүңөр кийинчерээк кайра пересечение кылганда өзүңөргө жеңил болот экен. Ошого дагы бир жолу ишендим. Ошол себептен эгерде ошондой бир суроолор болсо же кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөр болбой, граница жөнүндө чыгып келүүгө мажбур болсоңуздар, төмөнкү номерлерге жазсаңыздар болот. Болгон маалыматты бергенге аракет кылабыз. Саламатта болуңуздар. Ошол сыяктуу видеолор сиздерге кызык болсо, Одноклассниктеги группаларга кошулсаңыздар болот. Саламатта болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик.